Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү! Биринчиден, менин каналыма катталыңыздар, андан кийин «Жакты» деген баскычты басып, видеобуздун астына пикир калтырганды унутпаңыздар. Азыркы биз тарта турчу видеобуз эксперимент. Мен орусча билбеген адамдын ролунда, негизи эле жашоодо деле орусча билбейм, доктурга чалуу жасап, ал жактан бул жигиттин чоң атасы каза болуп калды деп деген нерсени кыргызча которуп берип коюңуз деп биздин торубузга түшкөн кишиге айтат. Ал болсо мага кандай эмоция менен, кандай көз караш менен мага түшүндүрүп берет, ошол нерсени биз тасмага түшүрмөкчүбүз. Андыктан биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, эже! Эже, орусча билесизби? Билем. Могу, сүйлөшүп бересизби? Эмне жөнүндө? Бул жакта бир байке бар эле, ошону орусча сүйлөшүп, кыргызча айтып беришиңиз керек болуп атат да. Ну давай быстрее. Саламатсызбы, эже! Эже, орусча билесизби? Эмне болду, ооба? Бир номер менен сүйлөшүп берип коюңузчу. Эмне деп? Орусча сүйлөп атат да, эме, жолугуш керек эле. А, түшүнбөй атасыңбы? Ассалам алейкум, байке! Байке, орусча билесизби? Эмне болду? Ассалам, могу, сүйлөшүп бересизби? Эмне кылыш керек? Орусча сүйлөшүш керек болот, мен түшүнбөй атам да. Жөн эмнени айтыш керек? Эме, Бишкекке келди депчи. Звонить эт. Ат ким келди дейин? Шуңкар. Могу, бирөө менен сүйлөшүп коюш керек болуп атат да. Эмне болду? Орусча мен Бишкекке келдим деп айтып коюш керек болуп атат. Я в Бишкеке деп СМС жазып бер. Жок, бул бир нерселерди айтып атат да, сиз билбейсизби? Эже, саламатсызбы, орусча билесизби? Эмне болду? Могу, бирөө менен сүйлөшүп берип коесузбу, мен Бишкекке келди деп эме айтып. А кимге, эмне жумуш боюнчабы же эмне боюнча? Жок, мен Бишкек бул жака келдим эле да, ошого орусча сүйлөп атат да бул жактанчы. Эмне, тууганыңарбы же эмне? Жок, ушул номерди беришкен да магачы. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. С кем разговариваю? Меня попросили здесь, это, он не понимает, на русском вы говорите, он приехал. Да, я знаю. Куда приехал? В Карабалту приехал? Он Нет. должен был дедушку забрать. Дедушка скончался сегодня утром. Он дедушку пошли. должен был забрать. Да, дедушка, Атаңды к ала сожалению. келет белең? Нет, дедушка его Жок, скончался. Он в больницу, он должен был в больницу приехать. А, Он единственный человек, которого вот, дед его вырастил, оказывается. Родители. А он это, что, в вот. Карабалте, что ли, его дед? Карабалтада Да, он там. Он не в Чоң ата. курсе даже, что это дедушка его, он даже не в курсе, оказывается. А в Карабалте где Только именно? его номер. Центральная больница. Центральная больница, он туда должен, получается, ехать, да? Да, он должен сюда должен был приехать. Через матч Баткена, по-моему, должен был выехать, и сегодня должен был в Да, Катюку вот он приехать. в Бишкеке, оказывается, на Ортосайском Бишкеке? рынке. Да, на Ортосайском Вот там рынке потерял. стоит. Вот я не знаю. И Ну, как ему сейчас женщина, ну, я не знаю, что, ну, как-нибудь поделикатнее объясните человеку то, что мы не говорили, мы еще не сообщали о смерти деда. А, он пусть туда едет, в центральную больницу, да? Лучше там узнает, да? Так Ну, я получается? не, так, А вы я кто? не знаю даже. Кто-то вас попросил, что ли, или как? Я работаю в этой больнице. А, вы работаете? Тогда я его Да. туда пошлю, давайте. Хорошо, ладно. Он позвонит. Всего доброго, Ага, спасибо. до свидания. Подойдет. А, хорошо, ладно. Все, я поняла, давайте, ага. Шумкар, да? Спасибо. Сейчас скажу ему тогда. Угу. Ага, все, ладно, спасибо. Хорошо. Сегодня. Все, сейчас я постараюсь объяснить. Ага. Всё, благодарю вас. Хорошо. А, ладно. Давай, спасибо. До свидания. А сен каяктан келдиң? Мен Баткенден келдим. Баткенден. А ким бар сенде? Туугандар барбы? Эч ким жокпу? Атаң тиги эмеде, больницада жаткан турбайбы, э? Ошол жакта Чоң атам. турбайбы? Чоң атаң. Ал Чоң атам. Карабалта турбайбы? Эмне, сен Бишкекке келдиң? Карабалтанын эмесинде экен да, ал. Больницасында экен. Мен А ушул биякта жака. бирөө барбы сенде? Сен ошол жака барыш керек экенсиң. Ошол жактан күтүп атыптыр да сеничи. А больницада, ал жайлоодо болчу эле да, анан ушул жака А жөнөтөбүз. жайлоодо туугандары барбы дагы? Ал жалгызбы? Чоң атамбы? Сен да жалгызсың. Ооба, бул жака деген могу Сен базарга жүк алып келген байкелер менен келдим. А, сен ошенттиң да. Анан тиги сен Карабалтага барыш керексиң, Карабалтада жатыптыр да алчы. Анан сен ошол жака азыр жылыш керексиң да. Кара Балта. Ал Кара Балта каерде? Центральный. Сен Кара Балтага жетсең эле, Ал жерден центральный больница. Жок, барсаң канча минутта жетем? Азыр мына сен автовокзалга барыш керексиң азырчы. А, алыспы? Эй, А ты хотел еще алыс да, ал башка шаар болуп атпайбы. Сен азыр Тигилер Кара Балтага. Эме, жүк түшүрүп кой дегенден. А төлөп бердиби? Жок. Жолуңа акча барбы? Вот видишь, менде да жок акча. А кантип? Сен сурабайсыңбы Кара Балтага, хотя бы сага 200 сом берсин, жетесиң ошол жаккачы. Менде да тыйын жок берейин десем да сага. А каякта билесиңби, каякта түшүрдүң жүктү? Билбейм, иш эсе ошол жакта деди го, анан сага айтып кой дептир да. Сен эле бир тууган экенсиң да анын, э? Небереси болом. Небере болуп турбайсыңбы. Анан ошол жакта жатат, анан маршрутка канча сом, бир 60 сом да. Менде жанымда дагы тыйын жок сага берейин десем да. А бул жакта мыналар канча сом алат? 70, 10 сом алат булар. 10 сом алат да. Сизде 10 сом жок белем деги. Ошо 10 сом берейин хотя бы, э? Майдаларым бар болчу. Тыйыным да калбай калды да сага берейин десем да. Мына 20 сом берейин, эптеп жет аякачы, автовокзалга. Эмне дегенге отурам? 243кө отурасың. Мына 243, бул жактан эмеден отурасың. Шумкарбы атың? Шумкар, сенин чоң атаң кайтыш болуптур. Азыр больницада, Карабалтинский городской больницада, ошол жака барып, ошол жактан сени могул киши встретит, тосуп алат. Иши кылса, азыр Кара Балтага больницага бар, э? Ошону айтып коюңуз деп сурады. Түшүндүңбү? Болду эми, бар, бара кой. Күндү узартпай. Э, сен Кара Балтага срочно барышың керек экен. Сен каяктан, Баткенден келдиңби? Ким, чоң атаң бар беле Кара Балтада? Чоң атамды Бишкекке алып кеткен да. Да? Тяжелый экен. Тяжелый. Эмне ал? Оор экен да, оор. Ооруп атыптыр. Кандай чоң атаң? Чоң атам ошо. Сени баккан беле? Ата энең барбы? Ата энең жокпу? Короче, азыр срочно сени келсин деп атат Кара Балтага. 1,5 саатта жетесиң да, сен каяктан кетесиң? Эмне менен барасың? Жөө барсам, 1,5 саатта жетем. Жок, жөө бара албайсың, ал алыс, 70-80 километр. Западный автовокзал. Автовокзалдан. Сиз азыр орусча айтып коесузбу, байке, чоң атам бияка келе берсин деп. Жок. Мени келип алып кетсин. Сени келсин деп атат ошол. Чоң атам номери да өчүк болуп атат да. Чоң атаң, короче, тяжелый экен, без сознания. Өзүнөн кетип калыптыр. Түшүнүп атасыңбы? Канча жашар? Жашар. 73. Давай, сен эптеп Кара Балтага жет. Сени күтүп атышыптыр. Акчаң жокпу? Буякта беребиз деген болуп беришкен жок да, жүк түшүрүшүп кой деп түшүрсөк, бербей койду да. На. Сага жардам. Эптеп немеге жет, автовокзалга. Анан Байке, муну көп эмеспи? Эми ал эр Кара Балта жеткичең аяка дагы бир 100 сом. Сен Баткен кайсы жерден? Зардалдан болгом. Баягы согуш болгон жерде биз барганбыз. Бул сага жардам да. Сен эми сураштырып бир остановкага бар. Чоң рахмат. Эми, короче, баягы доктур ким? Садыбакас дедиңби? Короче, эми жамандыкка дагы даяр боло берсин деп атат да сеничи. Өлүп калыптыр ушунда. Эми, короче, ошого дагы даяр болсоң, срочно келсин деп атат. Эптеп азыр бир остановканы тап. Где тут остановка? Могул жактан келдим мен, ошол остановкадан. Сен эмне, Бишкекте жашайсыңбы? Жок. Каякта жашайсың? Баткенден келдим. Баткенден келдим. Кара Балтада кимиң бар? Кара Балтада эч ким жок. Чоң атамды ошол Бишкекке алып кеткен болчу да. Он должен приехать, дедушкаң, чоң атаң бар экен го. Ошол өтүптүр, короче. Кара Балтага барышың керек экен. Айтып атат ал киши. Больницада беле? Чоң атаңга, дедушка азыр каза болуп, чоң атаң да, чоң атаң каза болду дейт. Кара Балтага келсин деп атат сени. Кара Балтага барышың керек экен. Кара Балтаны билесиң да, азыр Ошский рынокко барасың. Мен Бишкекке биринчи жолу келатам, бул жака жүк ташыган байкелер менен келгем да. Анан сен Орто Сайга эмне келип алдың бул жака? Ушул жака таштап койду да, мен жүк алып келгенмин, байкелерчи. Акчаң бар да, Кара Балтага бара, азыр могу жерден Ошский базарга барасың. Ошский базардан эмне, башка жокпу туугандарың? Чал Бишкектегилериң. Туугандар жок. Эмнеге келдиң бияка? Дедушкаңа келдиң. Жалгыз эле беле? Мал багат экен. Ошол мейли, көп. Эже, бул эмеге жөө басса, Кара Балтага канча мүнөттө жетем? Жете албайсың, балам. Сен азыр бул жерден Ош базарына бар. Ош базар билбейм, эже. Иә. Ош базарга барсам, машина барбы? Бар, авто, мына жерде маршруткалар жүрөт. 10 сом менен эмнеге түшсөң, 223 маршрутка, байкеңе айтып коет. Акчам жок эле да менде. Шоруң курай. Не, балам? Сенин дедушкаң Кара Балтада беле? Дедушкаң барбы? Ооба, эме, Бишкекке алып кетишкен болчу да. Кара Балтада экен азыр, данный время. Анан сен деген эмне, биякта эч родственнигиң жокпу? Азыр эле келдим, могул жака, Орто Сайга жүк алып келген эме КамАЗ менен ушул жерге түшүрүп койду да мени. Сен деген азыр эми мындай кыл. Сенин дедушкаң деген Кара Балтада больницада экен. Ай, дедушкаңды тааныбайсыңбы? Жок, тааныйм, айылда эле болчу, анан Кайсы чогуу. айылда эле? Баткенде. Анан? Анан мал бар болчу, анан ошо бул жака кишилер алып, эме, жөнөтүп ишиптир да. Могул жактан жөө бассам, канча мүнөттө жетем Кара Балтага? Сен ал деген Кара Балтага жөө баса албайсың. Сен деген автобуска түшүшүң керек. Сен деген эми вокзалга барасың, могулеки. Мен Бишкекте азыр ушул жерден 2 сааттан бери ушул жерден жыла албай, а вокзалга жөө бассам, канча убакта жетем? Жөө жете албайсың го. Ал деген вокзалга деген, айнанайын, тиги Восточный автовокзалга сен кантип жетмегиң, жарым күндө араң жетпейсиң ал. Просто ал жака акчам жок эле да. 10 сомуң да жокпу? А вообще акчасы жок келдиң белең? Ошол жактан эле машинага салып ийген, анан. Алло, Айжан, Кара Балтага чейин канча сом маршрутка? Каерден кетет маршрут? Могу жерде бир бала Зардалыдан келиптир, билбей атат. Мындай эле салып коюшкан болчу да. А менчи. Эмнеге сени мындай эле салат? Не? Анан могу врачка. Сиздин атыңыз ким, эже? Зура. Зура эже, эже, эже. Социальный эксперимент болчу бул жакта, сизди камера тартып атат, адамдардын эмесин эме кылалы деп эле. Мынакей, эже, чоң рахмат эжеге. Анан көрсөтөсүңөрбү мени? Көрсөтөбүз, бул жакта кол булгап коебуз, бул жакта камера тартып атат сизди. Рахмат, эжеке, чоң рахмат. Адамдарды мындай эле кандай жардам берет бири бирине ушундай учурда. Сизге башкача айтты окшойт, сиз мага айтпадыңыз болуш керек, э? Айтма дегенден акыры сени жиберип атпаймынбы. Рахмат, эже. Кудай сактасын. Рахмат. Эже, атыңыз ким сиздин? Гүлзатчы. Могу машинанын ичинде сиз камера тартып атасыз, социальный эксперимент болчу. Чоң рахмат, чоң рахмат, эже. Таза уят кылдыңбы? Эже, коё тур, мынакей, чоң рахмат. Бул просто баягы. Рахмат, эже, рахмат чоң. Ошол жактан социальный эксперимент жүргүзүп атат, эже, элдин реакциясын байкайлы деп элечи. Бул жакта сизди машинанын ичинде камера тартып атат. Чоң рахмат, эжеке. Кол булгап коюңуз, кол булгап коюңуз. Рахмат, эже, мынакей акчаңыз. Чоң рахмат, мынакей, алыңыз, эже. Социальный эксперимент болчу. Тамаша, эже, тамаша. Эме, бул жакта камера тартып атат, могу ичинде социальный эксперимент болчу. Так. Чоң рахмат. Чё? Социальный эксперимент болчу вообще, элдин эмесин текшерели деп эле. Бул жакта камера, кол алып коебуз, ичинде тонировкадан турат. Баягы эл кандай, ушундай муктаж болуп калганда эл жардам береби же жокпу деп, ошону эле текшерели дегенбиз. Мен дайыма жардам берем. Рахмат, эже, өмүрүңүз узун болсун, оорубаңыз эч качан, неберелериңиздин сый урматын көрүп жүрө бериңиз. Рахмат, эжеке, чоң. Дагы бир кол кылып коеюнчу.